2011 жыл, 9 июнь. Чак түштө Айжан Шайланбаева үйүнүн жанындагы дүкөнгө чыгат. Сүйүктүү жубай эки баланын энеси болгон Айжан күнүгө баскан жолу менен дүкөнгө кирип, пияз сатып алып, үйү көздөй кайтат. Ошол маалда чоң ылдамдыкта келе жаткан уна жолдун жээгинде басып бараткан айымды уруп кетет. Койгон адам немис улутундагы кыргыз жараны болгон Шварц Владимир Олегович экен. Ал унаада жалгыз эмес, курбусу менен болгон. Мен чыксам мына машина берди, жолдо туурасынан турптур. Дүкөн деген ушул дүкөн, жок, пияз тияктан алып келет экен окшойт. Биякта сатылбайт. Анан келип карасак, берде бир пияз турптур. Бул кемпирден сурадым, пияз кимдики десем, ал меники деп алып кетип калды. Анан үйгө кирип кетип калгам. Үйгө кирип кетсем 20 мүнөттөн кийин мына жерде бир кошуна келип чыкырды. Могун ичинде аял жатат, көрбөйсүңбү деп. Анан келсек мына могу жерге түптө могу стулдар жок болчу. Ушул жерде түбүндө жатыптыр мындайынан. Могу ичинде? Ичинде жатыптыр. Анан эми бул эшикти ачылбайт. Анан сразу эле могу этажкаларга барып милицияга, скоройго звонок эттирдим мен. Кандайда кирип кетет? Ошондо кирип кеткенде бир жерден кирип кетиптир. Ушул жерде плакат илинип турган башка. Ачалы десек эшик ачылбайт. Анан тийгенге деле болбойт. Врачтар келгиче. Анан врачтарды күттүк. Анан скорый келди. Скорыйга өзүм салыш берип, өзүм кошунам, өзүм тааныган жокмун чынын айтайын. Катуу берет илгенде могу жерге келип тонус бериптир. Тонус бергенде бияка түшүп кетип, машина өзү ошондо инерция менен учкан бойдон бияка келип түшкөн мына. Ушуга урунуп, бул ташты жылдырып келип, анан машина берге мындайынан туруп калган мына. Туурасынан. Сөз болуп жаткан окуядан бери 4 айдын жүзү болду. Анткен менен жабыркаган Айжан Шайланбаева бүгүнкү күнгө чейин ден соолугуна келтирилген зыяндын азабын тартып келе жатат. Мен ушул кебетемди даже больницада жатканда өзүм башымдын ооруганына байланыштуу кебетемди көрбөптүрмүн. Күскүдөн. Муну да билбейсиң. Билбейм. Үйгө чыгып келгенден кийин үйдө күскүнүн беттери жабык турат. Мынтип акырын ачып карасам бетим ушундай экен деп көрсөтчү болсо. Ичим нонтуп, ичим мамдай болуп шишип кетиптир айбайчы мынакей. Ушул операция кылып текшеришиптир, бүт органдарымдын ордордунда кесим көрүшүптүр. Анан Кудайга шүгүр ичимдики жакшы эле деп айтыптыр врачтар. Анан башымды мына ушул жери тийген экен, азыр ушул жерим чачы ушу түшүп калды. Жок. Бул жериңиз э, ушул жер, анан бул жер. Эки жерди оттуңуз. Эки жагынан операция кылыптыр. Кесип, тешип эме суу толуп калган экен, анан кан уюп калган экен. Ошолорду алыптыр. А бутум болсо ушундай эме болгон экен, тигип тигилген боюнча анан азыр жанагындай тактары калып калды. Мурдумду ордуна келтире албай аябай кыйналышыптыр тигипчи. Анткени аябай жүрүп кеткен экен. Аябай келтиргенден кийинкиси ушул болуптур. Анан бутумду тим эле эмедей эле тилип кетиптир. Жанагы азыр бул эме 4 айдан кийинки эме болчу мындай жумшак. Тери менен эле сөөк жок да биякта. Анан балам анда корко берчү, балам кичинекей бир нерсе оюнчуктар менен көп ойнойт, мынтип эркек балачын бул. Башыма бир нерсени урур эткен деп эле жалкана берчим. Ошондо айткам, ушинтип жалканып атам баламдан, коркуп атам. Эки жагынан болгон да, биягым кичирээк, биягым чоңураак болчу. Кичирээк жагынан көп коркпойм, чоңураак жагынан коркуп атам десем, анан ошо башымда операция кылып, анан акыры азыр минтсем азыр эметип калды да, катуураак көрсө пластик коюшуптур. Операция башыман болбойт экен, эми леченияга болот экен, дагы повторный леченияр болот экен, ага чейин бетимди пластический хирург азыр канча болот десем, азырынча айта албай атат. Эчтеке ойлонбой жатып, өзүмдү өзүм карасам же башым жакшы эле болуп оорубай калат. Анан кичине эле ойлоно баштасам, мынтип эми тияк бияк мынтсем эле болду, башым ооруй баштайт.
анан врачка деле ушу жөнүндө азыр медицина улам мага карап дары берип атат. Айжан үйдө бала чакасы менен отурчу, жолдошу таалай куруучу болуп иштеп, үй бүлөсүн багып келген. Бул кырсыкка учураган соң Айжан физикалык да, моралдык жактан да жапа чегип, учурда үй иштери эмес балдарын да жетиштүү түрдө карай албайт. Кайгылуусу сөз болуп жаткан кырдаалда күнөөлүүлөр эч кандай көмөк көргөзгөн жок. Аны саз болгонсуп жазасын да алган жок дейт жабыркагандар. Соклуктагы бу ишти карап жаткан тергөөчү ишти жаап койду. Иш жаап алган жок, сотко өткөзөбүз деп, сотко да өткөзбөйт, же иштики да кылбайт. Анан мен Чуйский УДАга кайрылдым. Анан Чуйский УДАдан ошо ишти алышты соклуктук. Анан көрсө подписка не выезде оформить этип салыптыр да, тиги балагач. Анан Чуйский УДАдан уже кайра сот он башка постановление чыгарып, постановление об аресте деп чыгарганда, взять под стражу депчи. Анан постановление чыккан, мага айтышты постановление чыккан деп, а бирок до сих пор кармалып элек. Мага айткан боюнча өкө экен да ичиндечи. Анан бир жолу адвокат менен кезиккенде өкө согушуп кетти деп айтып атат да. Ичинде эки бала согушуп кетип, анан руль эме машина неуправляемый болуп калды дейт да. А свидетелдердин показания боюнча өкөтө мас экен да. Баягы чыкканда машина чыкканда да бутуна тууралбай номерин чечип атып качып кетишкен дейт да. А мас экен, азыр белгисиз болуп атат да. Эки жума качып жүрдү, милициялар кармабайышты. Анан азыр кантип билебиз мас экен эмес, бирок свидетелдер айтып атат да мас экен депчи. Азыр ушул жерде эле сиздер тарапта эле жүрөбү, эмеспи? Соклукта эле жүрөт, ооба. Соклукта эле жүрөт. Силер үй бүлөсүн келип кечирим сурап жүрөбү? Эчтеке да болгон жок. Кечирим да сураган жок, эчтеке да болгон жок. Анан билбейм ушундай болобу депчи. Өзү бала деген атасы өлүп калыптыр ал баланын. Энеси жөнүндө билбейм эмне кандай экен. Эжеси багыптыр да ошочу. Светлана Шварц деген. Анын күйөөсү араб экен. Үйүн көрдөрбү? Соклукта эң мыкты эле үй ошо болуш керек. Анан билбейм же милицияларга акча берип атабы, эмне кылып атабы. Ошо карап айтат да эч ким ишти. А бирок күнөөлүү Шварц Владимир Олеговичтин жактоочусу Бектур Жумагулов жабыркагандардын оюна кошулбарын билдирди. Анын айтымында Айжанды унаа сүзгөндө рульду эч ким башкарган эмес. Рульда эмес, жанында отурган бала ичип алган, жашырган жок мас болуп ичкенин. Ал эми бул айдоочу бала Шварц өзү мас болгонун айткан жок. Жолдон ошо мурда анын үйүнө келип иштеген бир адам жолугуп калат. Анан ошол экөө машинеге аны салып алып кетип баратып, жолдон экөө урушуп кетишет. Урушташка кеткенде тигил жанында отурган мас киши Шварцты желкесинен кармап, то есть жакасынан кармап, өзүнө тартып ура баштаганда, то есть машине неуправляемый болуп калат да ошол кезде. То есть машине эч кандай управление болгон эмес ал убактачы. Бул бала эч жерде иштебейт. Сразу там айтылган суммасын, почерпевшилердин айткан ошо көргөзүлгөн суммасын төлөп бере албай жаташып азыр күндө. Сумма талап кылып жатышат. Биринчи башында $6000 деп сөз болгон. Андан кийинкиси $3000 деген сөз болгон. Ошону биз болсо официально закон боюнча, мыйзам боюнча, значит, официально ошол иск берсин, бизге ошол иск боюнча ошо подтверждённый иск болсо, ар бир мисалы больницада жатканы боюнча больницанын подтверждающий документтери, там врачтын рецепти, баягы аптеканын жазылган чектери ошолор менен бизге берилсе, анан биз ошолорду төлөп бергенге макул болгонбуз. Анткен менен сөз болуп жаткан иштин тергөөчүсү Алмаз Кожомкулов Шварц мырза из жашырып жүрөт деген маалымат берди. Алгач ооруканада деген тиркемесин алганбыз, а бирок бир нече убакыт өткөн соң качып кеткен. Учурда кылмышка шектүү деген адам жок болгонуна байланыштуу сөз болуп жаткан иш ордунан жылбай турат деп белгиледи. Тергөөчүнүн айтымында издөө амалдары бүгүн да болуп жатат, а бирок иш качан сотко жетип, анан да адилеттүү чечим чыгабы, али белгисиз.